Assalamu alaikum Барпи Фазритали YouTube каналын көрүүчүлөрү. Бардыгыңыздарга салам. Бүгүнкү биздин ролигибизде мээңиздерди 10 эсеге эс тутумуңуздарды жакшырта турган сонун бир көнүгүүлөрдү жасайбыз. Аны эмесе акырындап баштаардан алдын сиздерге кеңештеп айтмакчымын. Ушул көнүгүүлөрдү, азыр биз жасай турган көнүгүүлөрдү бир күн кечке аткарыңыздар. Колуңуздардан келип, жакшы болуп калгычакты аткарышыңыздарды сунуштайм. Аны эмесе 1, 2, 3 баштадык. Ооба, күндөгүдөй биз дагы мээбизди дагы алдыга жылдырабыз. Бүгүнкү сабакта, бүгүнкү көнүгүүлөрдү жасоо менен сиздер мээңиздердин күчтүүлүгүн дагы 10 эсеге арттырасыздар. Анда эмесе баштадык, убакытты албастан. Караңыздар, колуңуздарды ушундай кылып аласыздар дагы, анан тоголок кылып ушинтип айландырыңыздар. Оң колуңуздар менен түз эле, сол кол менен алабыздагы тескери көздөй. Тескеринен. Эми экөөнү бирдей кылыш керек. Кыла алабызбы? Ооба. Жеңил эле. Жасап кете беребиз. Караңыздар, кээ бир адамдар ушуну жасап атканда колун мынтип алышат да. Анан өзүн туура жасап атам деп ойлой берет. Же болбосо мындай кылып алат. Бул дагы туура эмес. Экөө бирдей кетпейт. Бирөөсү түз кетсе, бирөөсү тескери кетиш керек. Түшүнүктүбү? Кайра жасап көрөйүн. Мынакей. Жайдан кылып көрсөтөйүн. Жасаш жеңил эле. Бирөө тескери кетсе, бирөө оң кетет. Жеңил эле. Эми ушул көнүгүүнү сиздер жакшылап аткарыңыздар. Видеону паузага коюңуздар дагы, андан кийин убактыңыздарды аябастан жакшылап бөлүп, ушул көнүгүүнү майын чыгарып аткарыңыздар. Аны эмесе мен кийинки көнүгүүгө улап кете берейин. Сиздер кайра видеону баштайсыздар дагы, кийинки көнүгүүдөн улап кете бересиздер. Эгерде мурунку көнүгүү жакшы болуп калган болсо. Эгерде таптакыр эле окшошпой жаткан болсо, анда башка көнүгүүлөр дагы жасап көрүңүз. Аны кийинкиге калтырып көрүңүз. Макулбу? Ошентип акырындап бардык бүгүнкү жасай турган көнүгүүлөрдү мыкты деңгээлге чейин жасап чыгарыңыздар. Макулбу? Баштадык анда эмесе кийинки көнүгүүдөн. Колуңуздарды мынакей, бирөөсү мындай болот, бирөөсү мындай болот. Бул оң кол, муштум түйүп турам, сол колумдун манжалары түз болуп турат. Көрдүкпү? Эми алмаштырабыз. Ушинтип алмаштырабыз. Алмаштырып атканда көрдүкпү? Эмне болуп атканын? Көрдүкпү? Ушундай болуш керек. Бат-баттан. Колуңуздар, мисалы үчүн, бул мындай болуп калбаш керек да? Мындай болуп калбаш керек. Тескерисинче, бул жумалат, бул түз болот. Бат-баттан. Буга дагы сиздерге убакыт берейин, паузага коюп, жакшылап аткарып алыңыздар. Анда эмесе мен кийинки көнүгүүдөн улай берейин. Баштадым. Бир колуңуздарды, мынакей, оң колду алам дагы, манжасын баш бармакты жабам. Чекемди мынтип кармайм дагы, анан бир кол менен во дейм. Во. Алмаштырабыз. Ушинтип алмаштырып жасай берели. Түшүнүктүбү? Жеңил эле. Мынакей, бир колубуз во болуп турса, бул жак мынакей ичке кирип туруш керек. Түшүнүктүбү? Бат-баттан жасайбыз. Жеңил эле. Эми кийинки көнүгүү. Буну дагы пауза коюп, жанагы айткандай эле, жакшылап майын чыгарып, соң кылып жасаңыздар, анан уланта бериңиздер. Кийинки көнүгүү бул эң акыркы жана эң ушулардын арасынан кыйыны десем дагы болот. Бирок эч кандай кыжырат болбоңуздар, бардыгы бара-бара жеңил болот. Акырында практиканын негизинде. Сол колуңуздар менен оң кулагыңыздарды кармаңыздар. Ал эми оң кол менен мурдуңуздарды кармаңыздар. Кармап туруп, ушул эле маалда чабып туруп алмаштырабыз. Адастыра албайбыз. Акырындап ылдамдуулукту жогорулатабыз. Сөз түрдө мынтип кармасалар эле эмес. Мынакей, кармадык.
Балды. Ушул көнүгүүлөр сиздер үчүн жетиштүү болмокчу. Аны эмесе биздин ушинтип көнүгүүлөрүбүз дагы аягына чыкты. Ушул көнүгүүлөрдү bir күн кечке жасаңыздар. Колдон келишинче bir күн кечке. Колуңуздар бош болгон маалда эле дароо көнүгүүгө киришиңиздер. Бат-баттан жасаганды үйрөнөсүздөр. Бул көнүгүүнүн пайдасын айта кете турган болсом, сиздердин мээңиздердин полушарияларын бардыгын синхрондоштурат дагы, мээңиздерге аябай күчтүүлүктү берет. Башкача айтканда, жанага жогоруда айткандай эле 10 эсе дагы мээңиз жогорулайт. Керектүү болгон идеяларды айтат, жакшы ойлор келет. Жеңил болгон нерселерди алар дагы жеңил болуп калат, а кыйын болгон нерселер сизге жеңил туюла баштайт. Ушул көнүгүүнүн негизинде. Мынакей ушинтип көнүгүүлөрдүн бардыгын аягына чыгардык. Эми комментарийге жазып калтырыңыздар. Кайсыл көнүгүүнү жакшы аткардыңыздар, кайсыл көнүгүү жакшы аткарылбай калды. Кайсыл көнүгүү жакшы аткарылбаган болсо, ошонун үстүнөн көбүрөөк иштеңиздер. Бул нерсе сиздердин мээңиздерге чындап эле пайдасын берет. Мисалы үчүн, бир караганда аткарылышы жеңил болуп көрүндү, туурабы? А бирок өзү жасап келгенде кыйналдык. Ооба. Бул бардыгынын башынан өткөн нерсе. Ким жасаган болсо, бул көнүгүүнү башында кыйналып жасайт. Бирок ушул көнүгүүлөр көп-көптөн жасоо менен сиздер эс тутумуңуздарды, акыл эсиңиздерди дагы жогорулаткан болосуздар. А эгерде менин өзүмдүн жеке интенсив мыкты эс тутум курсума жазылам десеңиздер, төмөндөгү WhatsApp номериге кайрылсаңыздар болот. Биз сиздерге толук жооп беребиз. Курс 30 күн аралык бою болот, баасы дагы жеткиликтүү. Аны эмесе кийинки роликтерден көрүшкөнчө жакшы туруңуздар. Ассаламу алейкум.